Azalda ағайын оларды қайрайтамын. Кезекте ақындарға берейік. Ақындардың жүрегі шыншалық таза болады, назик болады. Айрықша ақындардың ішіндегі аяу ақындардың жүрегінің басқаша болады. Ошол биз балалардан бүгүнкү күндөн бүгүнкү замандын учурундағы өзгөчө бир стили бар, өзгөчө бир обону бар, өзгөчө бир ою бар, тилеги бар, ою бар жаштардай. Биздин алтын кызыбыз Гүлбара Арзыкулова деген эжекебиз жакын эле жазуучулар союзунда бир жолу кабыл алынды. Ал жерге жөн эле кабыл алынбайт. Эмгек үчүн бааланды. Ошол үчүн эң бааланды, жазуучулар бааланды, акындар бааланды. Ошол үчүн кабыл алынды. Анда Гүлбара Арзыкулованын олчап калдырды сонаны. Гүлбаранын соолдорун сиздер үчүн соолдорларды аткарып берсин. Оқып берсен, алеми, сіздер үшін жақын келе шыққан темасындағы башқаша ой дейін сен неменің деген аталыштағы сол жинағы сіздер үшін. Жаңы жылымызды менен жылан жылы кетіп отыр. Эми бизге жалыны жалпақтаған жылғы жыл келді. Ушул жылғы жылы жакшылыктар жагышып, кубанычтар кубалашып, ийгиликтер эришип келсин. Ушул жаңы чыккан дегисең кимсиң ырымды сага дегенде окуп берейин. Кубанычтан этекченин белбиреп, кучагыма кызытың мени келчидеп, жүрөгүмдүн тойлаганын баса албай, сөздөрүмө турам жаным элжиреп. Көчейин көздөр турду сүйлөшүп, антип мени карабачы сүрдөнүп. Баардыгы тынышап бизди жаткансый, анда-санда куштар гана үндөшүп. Сагынуунун сансыз болуп эсеби, сүйүүбүздүн серисине жетери, махаббаттын деңизине бой таштап, сырдуу дүйнө ааламына кетели. Махаббаттын деңизине бой таштап, сырдуу дүйнө ааламына кетели. Дагы бир окуя ушул дегисең кимсиң ырына Карбаласка Киров эляганы башты жазды. Редакциялап берген элягын Маркабай Аманов редакциялады. Bir aydan aşık şu ayva ciddileştirse bulurdu. Çünkü derler koysam kanda olur. Var bulgular yaşlılar, var mesela. Var bulgular yaşlılar. Hayırlıcısı izimizde takçılar. Var bulgular vakit dilegen yaşlılar. Tavılması sizler taptırdı. Tırülüktü büyük doğudoy varınlar. Gede Yukunuday, yansırday, göz önümde uyut sözdür altınday, kiremetin, hasiyetin açık men, verdim demin, kömüsküdü kaldırmay. Baracaklık, ömür degen çok yolda, nasip kayıp, didara kayıp olgundu, kurgan jakşı, deniz oldu sıraşıp, anta olmazsız, tağdır çekip oygundu. Ömür yolu sizler menen basayın, kuğunağıla men dağınam yaşayın, erigül bergen tağdırından ırarınap, gün nurunda merimimdi yaşayın, erigül bergen tağdırından ırarınap, gün nurunda merimimdi yaşayın. Rahmat. Hoca Kavadaylı'nlar Gülbara Arzukulova. Ayaz atındağı soğumun. Uşu Ayaz atağa, uşu ırımды белек кылайын атап, uşu ырга Ayaz ата бар ой жазып бергенсиз. Ayaz atağa белек берген bir sürü çıktı bu. Rahmat Gülbara. Neme bu dostlar? Gülbara Arzukulova. Bunu ekip kitap çıkmadı. Bu kapı Kırgızistan'da soyuzunun bir partiden kurgusunu bir parti redaktörlük kılıp verişti. Oşul menen
Ушул мектептин аркасынан өзү да Кыргызстан жашаушылар союзуна мүчө болду. Бирде куттуктайбыз Гүлбара. Ылайым жана сен муну сен кимсиң деп мага эле бербепсиң суроону. Мына отургандардын баарына тиешели да. Эми биз дагы ойлоно жүрөбүз. Деги мен киммин деп. Ошон үчүн Гүлбара чыгармачылыгына ийгилик, ден соолукта бол. Ылайым сенин кыргыз эл акындыгыңда көрөлү. Чыгармачылыгың эркелексиз. Рахмат, аңдаған кезде сүргүлө чыкпайлы. Рахмат, сүргүлө чыкпайлы. Бар болуңуздар. Акындар бар, биздин оончулар бар.